Ассалам алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, урматтуу мекендештер, урматтуу кыргызстандыктар! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн биз сиздерге дагы бир сатыла турган унааны сунуштайлы деп чечтик. Анда мына ушул унаа, сиздер көрүп турган эле серебристый түстөгү Daewoo Lacetti. Бул унаа 2004-жылы чыгарылыптыр. Объему 1.6, 1.6 объем экен. Левый руль, механика. Бул унаанын ички сыртыны бир катар көрүп чыгабыз дагы, андан ары баасыны жарыялап, сиздер менен биргеликте көрөбүз. Мына бул унаанын ички абалын көрүңүздөр биринчи эле. Салону дагы таза экен. Жүргүзүп көрсөк болобу? Ключ ичинде. Ключ ичинде, а? Я бисмилля. Бул унааны жүргүзүп дагы көрөйлү бир катар. 182 000 километр жүрүптүр, а? Опа. Аттаңыз орай. Скоростьта турат экен да. Механика айдабай жүргөн адам ушул да өзү. 182 000 километр жүрүптүр. Ручникти түшүрөбүз. Мына, ручник түштү. Кайра көтөрдүк. Жакшы экен, 182 000 километр жүрүптүр бул Лацетти. Багажы каерден ачылат экен? Багажын ачыңызчы. Багажын ачылды, а? Багажында ички абалын көрөйлү. Мына бул багажынын ичи. Багаждын ичи дагы таза экен. Абалы жакшы. Капотун ачыңызчы, капотун көрөйлү, капотун. Эшигин ачылып жабылышын дагы караңыздар. Ачылып жабылыштары дагы жакшы. Бир капотун көрөйлү. Мына бул капоту. Жүрүп турат, а? Жүрүп турат. Жүрүп турат. Мына үнү дагы көрүнбөйт. Угулбайт. Караңыздар. Алды экраны таза экен бирок. Мотор жактагы таптаза, жуулган, тазаланган. Сырткы абалы дагы жакшы, идеальный состояниясы, идеальный экен бирок. Арткы эшиктерин дагы бир катар ачып көрөбүз, ачып жабып караңыздар. Эшигинин ачылып жабылыштары дагы жакшы. Мына бул порогторунан, бияктар ички салондорунан дагы көрүңүздөр. Бардык жагы ойдогудай таза болгон Лацетти, мына ушул серебристый түстөгү Лацетти сатууга коюлуп жатат. Бир газды басыңызчы, түтөйбү же түтөбөйбү? Түтөбөйт, в общем, түтүн жок. Болду, болду, болду. Мына түтөбөйт экен, газды басып дагы көрдү. 182 000 километр пробеги бар экен, 2004-жылы чыгарылган 1.6 объемдогу серебристый түстөгү Лацетти. Мунун баасыны канча деп атасыздар, ака? 240 деп атабыз. 240 000 сом. Ками барбы? Ками бар. Ками бар. Вариантычы? Сүйлөшөбүз. Вариантын сүйлөшөсүздөр, а? Ооба. Вариантын сүйлөшөбүз дейт. 240 000 сом, ками бар дейт. Ээсинин телефон номерлерине чаласыздар, телефон номерлерин азыр жарыялайбыз. Телефон номерлерди айтыңызчы. 0755 менен 75 76 76. 0755 75 76 76 телефон номерлерине чалып, мына ушул Лацеттинин ээси менен байланыссаңыздар болот. Сырткы абалы жакшы экен, ички салон дагы таптаза. Көрдүңүздөр, газ басканда түтөбөйт экен. Бардык жагы ойдогудай. Андыктан чалып, байланышып, сатып алсаңыздар боло берет.